Туугандар, ошо Жыргалаң курортунда буга чейин ушу соц тармактарга бир видео чыгарганбыз. Ушул ванналардан чыккан суу менен ушул алмаларды, ушул жерлерди сугарып, ошол себептен алмалар кууруп атат, бактар чирип атат деп, ошону азыр бияка келип, жетекчилиги менен жолугуп, ошону азыр сурап көрөбүз, кандай экен, эмне себептен чирип атат, эмне себептен ушу поляларга төгүп атат, буга чейин кандай болгон союз убагында, азыр кандай болуп атат, мындан кийин дальше эле ушундай сугарыла береби же болбосо дагы башка пландар барбы. Азыр жетекчилигине жолугуп, ошол тууралуу силерге азыр толук маалымат беребиз. Мына суу жиберген жер, көрдүңбү, бактар даже көгөрүп, момундай өсүп атат да. Мына, көрдүңбү, чөптөр кадимкидей, а суу жок жерлер, а тетирекилердин баары тең. Бул курт, куураган эмес, курт. Бул бак 65-жылы курулган экен, 65-, сайылган. Ошол бойдон мынакей каралбай бактардын баары ит болгон экен да, өлүптүр да, если честно говоря. Анан быйыл эле алайын десем, тиги руководство айтты да: «Өмүрбек Асанкызович, быйыл албаңыз, күзүндө алгыла», — деди. Анан күзгө, ошон үчүн биз карабай эле калтырганбыз. Мына могу бактарды карагыла. Азыр мына бул кыя баштасам дагы, анан арыз жазат да. Мына кейпилери, мына тетиги бактар. Анан баягы бүт баарын эме, номерлерин урдурдум. Бияктан экотехинспекция. Экотехинспекция келди, бүт баары как положено. Мына могуретинде мындай бактар жарабай калган, сынып, баягы өзү состояниясы. Анан жанагы эмелерди көрүп койбойлу, байке, жанагы суу агып атат, алмаларды сугарып аткан жерлер, суу чыгып атат шлангыдан. Мына. Канализацияныкы экен анан. Жок, эми канализация болгондон кийин суу таптаза чыгып атат да. Жүрүчү, көрүп көрсүн, потому что өйдө жакка барып азыр көрөбүз, анан көргөндө айтат эметесиң. Мен эми аны эме кылган жокмун. Мына азыр кабель жаңы алып келип, дагы чоң насосту. Мына могунун баары тең ушу менен сугарылган, тетинин баары, көрдүңбү, могунун баары мына сугарылып, анан ошон үчүн азыр мынакей момундай. Мына суунун состояниясын көрөлү, мына суунун эмесин көрдүңбү? Бул ошо канализация. Да, бул тазаланган суу. Тазаланган, э? Сегиз эмеден келген. Мына атайын момундай кургак жерге коюп коесуң, момундай кургакка. И боореки чөптөр мына могу жерде бүт ушундан өсүп атат да, кадимкидей. А могу алма куурап калды деген. Алма мынакей, например, могуреки сууга аркалуу могурекиндей болуп атат да. Бул, оказывается, тление да кетирет экен. Бул тля деп коет го, курт. Бул мына суу барган жердин баары эле нормально. Баягы биз жиберген, көрбөйсүңбү, чөптү көрдүңбү кандай биз жиберген баягы. Анан даже как раз агроном бул жерде бар, азыр агрономду да чакырсак болот да. Бул бери дегенде бир 20 жыл сугарылбаган экен огороддор. 20 жыл мурун, э? Бери деген, мына көрбөйсүңбү, мына бул бүт курт. А бул эмне, курттап кеткен булар? Вот ошондой. Чын эле бүт желе басып кетти. Желе басып, курттап кеткен мунун баары. Бул эмнеден болду? Мына могуреки бактар турбайбы, кара тал. Кара, могу могурекини алыш керек да. Чын эле мондай бүт баары курт экен. Бул курга, потому что биз, мен уже мына даже азыр тетиякка барасыз, сууну көрөсүз. Мына суу жибербеген жер, көрбөйсүңбү, көрдүңбү? Мен азыр узун шланг алып келип эле баягы жиберсемби дегем да, ушулардын баарын тең иштеп сугарып, анан күзүндө эме кылсамбы деген. Азыр мен дагы тетиги Каныбекти чакырайынчы биякта. Каныбекти билсең керек, могу жерден эме кылат го, тигиреки саженцы сатып атпайбы. Желе экен чын эле. Желе ал. Желе курттап кетиптирби? Эскерте кетсек, курорт Жыргалаң. Шлангын алып келип алып, мен эме кылдым да, бүт агыздырдым да. Мына момундай өскөн. И мына простой суу менен сугарып атам. Мына, көрдүңүзбү? Мына, көрдүңбү? Бул быйыл бүт ушундай кылдым, болбой койду. Көрдүңбү, мына суу жатат. Жүрү, сууну көрөсүң. А бул кайсы, эмне суу, байке? Бул родниковый суу. Булак, э? Булак, кошумча, дополнительный. Келчи, көрдүңбү? Баралыбы? Жок, бияктан эле көрдүк. Көрдүңбү? Бул жердин алдынан чыккан суу экен да, ушу менен бияк сугарат турсуз, э? Момундай, мындай экен деп. Биздин суубуз сероводород суу, сероводород, фтор, минерал. Сероводород өзү запах чыгарат, чын айтканда. Анан экинчиден, сероводород бул давление көтөрбөйт, биздин суу. Салам алейкум, байке, менин атым Рыскелди. Сиз агроном турбайсызбы, э? Ооба. Ушу бул бактар тууралуу да, жанагы коомчулукта бир ушул жанагы. Мен эң сол жакшы суроо берип атасыңар да. Могу бактар уже давно испытанияга кетчү бактар булар. Булар өзүнүн амортизациясын бүткөн, иштелип бүткөн. Мына буларды уже жаңыртпаса, мына жыл сайын ооруларды көбөйтүп атат буларчы. Муну деген кыйып туруп эле кайра жаңы бак отуруш керек. Могу кара жыгачтарды тоже алыш керек. Могу кара жыгачтар курттардын баарын чыгарат чындыгындачы. Ну, защитка алган тиги лесополоса калсын. Кара жыгачты, могу алма бакты полностью жаңыртыш керек. Убактысы келди бул уже. Убактысы келди. 70-80 жыл болду бул. Коомчулукта ушундай өтүп атканда, жана ваннадан чыккан сууну Коомчулукта мына айтып атат. Ошо ваннадан чыккан сууну ушул алма бактардын түбүнө буруп коюп, ошол себептен чирип атат деген. Жок, андай, бул анга эч кандай тиешеси. Бул Наоборот. деген курт, мына көрдүңүзбү? Ошо азыр көрдүм да, ошо курт экен. Бул деген, мына карабайсызбы, бул алма бак дарыланбайт вообще, потому что деген бул канча жылдан бери мына буякта, мен буякта жашайм, силерге айтып берем да. Могу эч качан каралган эмес. Могу курттар деген могу кабактардын астына кайра жумуртка салат, жазында кайра көктөйт, кайра ойгонот жанагы, кайра эле моундай, жылда ушундай история болот. А муну дарыласа болбойбу жанагындай чачып? Дарыласа болот, дарылаш керек обильно. Дарылаганда бул эффектиси жок да. Бул убакыт эмне, дарылаганга затрата кетет, мындан эч кандай пайда жок, бул түшүм бербейт бул убактар. Карлыгы жеткен дейсизби? Карлыгы жеткен, во первых. Экинчиден, биякта жалаң жапайы алмалар. Анан могу суу маселеси боюнча айтып койчу, могуреки. Суу маселеси Сегиз отстойниктен кетет, сегиз отстойниктен мисалы үчүн тазаланып келет дагы. Анан бул ким, Каныбек айткандай, бул как раз могуреки поливке. Поливке жарайт. Жарайт, могу бактарга жарайт экен. Мына кайсы жерде куюлган жерлердин баары бактар көк. Негизи эле бул ушундай да, ушуну расчет болгондо булар тазаланып келип атпайбы суучу. Бул суу менен деген айыл чарбасына багытташ керек да бул сууну. Даже булар удобрение болуп да эсептелет. Бир көрүп койбойлу ошо отстойниктерди бир, э? Отстойниктер ар жакта. Жүрү, мына тигиндей насос салып, азыр эмес, баягы эле салганбыз ошо. Анан кээде мындай иштебей калганда бул запасной насостор төртөө. Бул жерденби? Илгерки отстойник кайсы болуп атат ушуну? Сууга кое беришкен, петяка кое беришкен эми. Вообще не стоит анан анын дагы анан эмеде. Мына мурунку отстойник ушу сууга куйчу экен мына. Мына могул труба менен, э? Илгери. Илгери. Азыр сиз болсо 7-8ден өткөрүп туруп. Анан тетик азыр барып көрсөтөм. Тоого. Тоого? И жанакындай полего. Мына буякта мурунку союз убагында кандай отстойник болгон, каяка суу келген, ошол жака көргөнү келдик азыр. Бияктан эмне болчу эле, байке, бул жерден? А бияктан тияктан тарттырчу белеби? Мурун ушу Жыргалаңдан ушак тартып турчу экен, биякта насосный болуп туруп. Илгери союз убагында. Ичинде пустой экен да. Мына бул жерде моторчиктер турчу да. Могул жерде моторлор турчу да. Мотор туртуп, тиги жерден соруп, анан тияка төп, анан ар жака алып кетишкен да. А бияктан кайра полеси барчу да. А потом тиги жерге отстаивать этип, анан поле кетчү да ар жака. Көрбөйсүңөр. Бияк уже ишке киргенге жарабай калыптыр да. Да, жарабай калды мунун баары. Азыр сиздин планыңыз кандай болуп атат? Менин планым жерге мындай кылайын деп атам. Буюрса, тиги жерди эле оңдоп, тиги жерден суу бул жерге келет, азыр көрсөтөм. Анан могу жерге сууларды жиберебиз. Могул жергеби? Могу жерге. Бул жерге. Бул жерге эми баарын жибербейбиз. Сууну бияктан алабыз. Бияктан. Бияктан полеге жиберебиз. Анан поледен өзү баягы тазаланып, анан дальше кетет. Бул жерден могул чуңкургабы же могул жерге мыяк отстойник болот экен да эми буюрса. Да. Анан могуреки чуңкурларга азыр мен клиент таап атам, адам таап атам да. Бул бияка жанакы клубника өстүрөбүз деп атат. Ушул жергеби? Могурекинин суусун алып барып, ошо суу менен клубникаларды өстүрүп, клубникаларды поливать этип, бул жерде клубника болгон 3 айдын ичинде чыгат экен да, 2 ай. Жылуу суу да бучу. Анан жылуу келсе бат эметет, өсөт. А тиги самын суулардан эчтеке болбойт? Эчтеке болбойт, потому что суу тияктан жанакы 8 отстойниктен кеткенден кийин жанакындай таза чыгып атпайбы. Тем более бияка келсе, анан бияктан анан тазаланып дагы. Бул жерден дагы тазаланат да. Могул жерден ошондо 4 отстойниктен, э? 1, 2, 3, 4 отстойниктен тазаланып, анан суу тияка кетет. Тияктан 8, анан 4, анан муяка экен да. Буюрса, бул качан ишке кирип калат? Эмки жыл. Эмдиги жылы баштайбыз буюрса. Эмки жылкы, э? Да, эмдиги жылы жанакы. А жана насостучу айтып атпайсызбы, суу чыгарып атпайбы? Уже бияка жакында берип баштайсызбы? Берген мен. Мына даже сууну көрсөтөм. Келип берип. Только тияка ар жагы тешилип эмелер. Бергенбиз. Анан суу ар жака кетип атат да, кайра эле. Мындай эме болуп. Раковиналар тешилип калыптыр да. Бизде жазылып турат. Категорически запрещается использование мыломоющих средств деп турат. До 7 лет адам балдарды киргизбейли деп атат. До 7 лет эмес, 1 жаштагыларды киргизип алып, киргизбе десе, жөнөк чачтыреке салып кыйкырып, биздин азыркы билбейм, азыркы молодежьдер эмне болгонун. Талкалап. Тиякты көрүп коелу, э? А бул эмнелер байке? Булар тоже отстойник. Бул союз убагындагы отстойник экен да? Союз убагындагы отстойник. Мынакей. Биз болсо мына сууларды мен жиберген бияка. Сууларды мен жиберип иштетип аткам. Суу жиберип баягы ана тетиги жерде тешик экен да, тетинде. Анын баарын жамаш керек болуп атат да. Суу мына тетик раковинасы тешик, анан суу ошонун ичинен тигиндей кетип атат да. Бияктан чыгып кайра бул шланги менен кетиш керек эле да? Жок, шланг менен келет. Ha, бу менен келеби? Бияктан тети көрдүңбү, тетиге линия менен. Те линия менен келет. Бияк. Ha, тетиги тешиктер турбайбы? Тет тешиктер. Могу тешиктер турбайбы? Бу менен кайра артка кетип калат турду ошондо, э? Кайра тыжырганга. Анан бул жерден толуп туруп, анан тияка барат, бияка барат. Мындан буга өтөт экен, э? Бияк буга калды деген себептен аяка толуп, анан бияка толот экен да. Мынакей. Баягы бизде анча көп деле суу эмес да. Сууну бияка жиберип атабыз. Суу бияка просто баягы эки күн баягы силердин адамдар келип атканда как раз ушундай кабель күйүп кетип, анан ошон үчүн кээ бир полелорго жиберип, ал деле поледе вредасы жок, өзүң деле көрдүң да. Тем более ошол жерге суу аккан жер чөп өсүп атпайбы, мондай болду. Если бир эки болсо чөп өспөйт эле да.